Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Сиздердин алдыңыздарда кезектеги сатыла турган автоунаабыз бар. Бул Hyundai Grandeur, 2017 жылкы, 3 объемдогу газ. Корея өлкөсүнөн свежий перегон келди. Өзүбүз алып келебиз Кореядан. Машинаны кечээ гана номери тагылды, оформление кечээ болду. Машина растаможка болгон, номер тагылган даяр машина. Кореядан келгенине болгону 10 күндү болду эми. Машинанын сыртында эч кандай вложение кереги жок. Машинанын состояниясы почти идеал десек болот. Сырты бир гана алдында эле бир аз бамперлеринде сызык жерлери бар. Анан үстүндө бул такси болгон машина, такси болгонго байланыштуу тешиги болот. Мынага окшогон бир аз сызыктар бар болгону. Мындай полировка менен кетет мына жеринен. Бул машинанын баасына айта кетсек, шашылыш түрдө акча керек болгон үчүн 14 000 доллар деп атабыз. Мына тешиктерин жамап беребиз. Бул такси болгон, жерде таксофон турган, туугандар. Машинанын дөңгөлөктөрүн карасак, төрт баллон тең мындай 95% протектор, жаңы дөңгөлөктөр салынган экен. Машина салондору менен тааныштырсак сиздерди, ушул салону. Бул такси болгон машина, мынага окшогон сонун поликтери бар. Такси менен не таксинин айырмасы: мына жери такси эместердики ворс болот, бул ковролин экен. Машинанын арты өтө кенен, мынакей, өтө сонун машинанын абалы. Мына салондорун көрсөңүздөр болот. Эгер кимге ким ушул автоунаа жаккан болсо, Ош шаарынан көрө аласыздар. Машинанын ичине бир сыйра бир химчистка керек, а так калган жагы состояниясы законный. Мына тешигин айтып кеткендей жаматабыз. Машинанын баасын айта кетсек, 14 000 доллар деп атабыз, аз маз кем болот. Электропакет, электросиденья иштейт, автомат коробка, пробеги 148 000 экен. Мынага окшогон бесключевой доступтар бар, эки ключ бар, кнопканы басса жүрөт. Машина газ, туугандар, үч объем. Задний салса, камерасы иштейт, монитор бар, туугандар. Дагы нелер бар? Мына обдув, подогрев водительский сидений, подогрев руля, климат контроль бар экен, двухзонный, подогрев пассажир бар экен. Ошол сиденьялардын абалы өтө сонун, жыртылган, чийилген жери жок, состояниясы өтө жакшы машинаныкы. Эч кандай вложение кылбайсыздар, туугандар, только айдайсыздар. Мындай электронный ручник бар экен, парктроник бар, автохолд, драйв моддор бар, спорт режим, нормал режим, эко режим кылып тандап айдасаңыздар болот. Мультируль бар. Машина, кыскасы, керектүүнүн баардык нерсеси бар, вложение кылбай айдайсыздар. 14 000 доллар деп атабыз. Машина заводской, газды айтып кеткендей. Машинанын сыртында эч кандай иши жок. Мынау газовый бак болот. Бул заводской болгон үчүн өтө безопасный. Бул полный стандартка жооп берип эме болот. Машинада бензин жок, туугандар. Анан.